МТС-тен түз әфірінде артырап программасы Анна Алпарушы мен бірбек әттеев қалматсыздар ба. Депутат Қанат Исаевтың қамақалын ұғысына сөйіп болғын видео жана аудио жазырмалар бойынша қомшылықта арғандай пекерлер айтылуыда. Адистердің айтымында депутат жашырын тасмада билетті күчменен басу алуы же башаламанды құжыштыру жөнінде бірдағы сөз айтқан емес. Ошол эле учурда атайын кызматтар криминалдык топтор менен иштешип жатабы деген дагы күдөмүк ойлор жаралууда. Биз бүгүн ушул маселени талкуулайбыз, биз менен болуңуздар. Эмесе бүгүнкү программага келген конокторду четтен тааныштыра баштасам. Саясий илимдеринин доктору профессор Жолборс Жоробеков агай бизге конокто. Ошондой эле сөз эркиндигин коргоо комитетинин тең төрагасы, Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Бегалы Наргозуев агабыз. Жана ошондой эле ички иштер, мурдагы ички иштер министри, милициянын генерал-майору Өмүрбек Субаналиев мырза, жана ошондой эле УКМКнын отставкадагы майору Адис, ошол тармактагы Максат Мамытканов мырза бизге конокто. Эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, биз менен түз эфирде сиздер дагы болтуруңуздар жана өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди бөлүшөм десеңиздер, түз телефондук номерибиз иштеп жатканын эсиңиздерге салып кетейин. 0312-57-77-79 номерине байланышка чыгып, бизге суроо сунуш, пикирлериңиздерди айтсаңыздар албетте болот. Бүгүнкү талкууну баштардан мурда атайын даярдалган материал бар, ошону көрүп алсак, анан талкууга өтөбүз. Бул видеону тартып, монтаждап тараткандар албетте коомчулук тарабынан башка реакцияны күткөн. Бирок андай болгон жок. Бир топ жыл укук коргоо, коопсуздук тармагында иштеген генералдар бул шайлоо өнөктүгү алдында талапкерлердин биринин аброюна көлөкө түшүрүү максатында өтө сапатсыз жасалган провокация экенин бир ооздон айтышууда. Анында уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү делген Чыңгыз Жумагулов менен Улан Барчакеевтердин телефон аркылуу сүйлөшүүсү, крим дүйнөдө жүргөн адамдардын эмес, сылык сыпа, даяр текст алып спектакльге даярданган актерлордукуна окшошуп калыптыр дешет адистер. Канат Исаевка карата атайын фон түзгөнгө аракет кылып атышат да. Ал жерде кылмыштуу дүйнөнүн өкүлдөрү мына Баланча деген депутат тиешелүү экен, Баланча деген мураки адам мындайгы иштерди жасап атыптыр, миллиондоп акчаларды таратып атыптыр, ошонун баары ушинтип болуп атыптыр деп абдан ишенимдүү бир тон менен элди ишендирип айтканга аракет кылып атышат да. Менин оюмча анын баары даярдалган сценарий да алар окуп берип атышат эфирде. Криминалдык авторитеттелип кылмыш дүйнөсүндө Дөө деген кайман аты менен таанымал Чыңгыз Жумагулов менен узун улан атыккан Улан Барчакеевтердин телефон аркылуу сүйлөшүүсү өзүнчө маселе. Экөө тең Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрү катары белгилүү. Чыңгыз Жумагулов киши өлтүрүү аракети, бийлик өкүлүнө карата күч колдонуу, бейбаштык беренелери боюнча айыпталып жыл башында 18 жылга түрмөгө кесилген. Анын абакта жатып алып тышта жүргөн шериги менен жайбаракат сүйлөшүп жатканы укук коргоо органдарында кооптонууну жаратышы керек. Себеби жабык жайларда уюлдук телефон колдонууга таптакыр тыюу салынган. Чынында эле шайлоо өнөктүгү башталарга аз калганда Дженга кайман аты бар Кадырбек Досоновтон тышкары уюшкан кылмыштуу топтун дагы бир активдүү өкүлү Алтуха кайман аты менен таанымал Алтынбек Ибраимов да сот тарабынан бошотулган. Криминалдык өкүлдөрдүн биринин артынан бири эркиндикке чыгып жатканы коомчулукта кооптонууну жаратып, атүгүл бул маселе Жогорку Кеңештин кезексиз жыйынында да көтөрүлгөн болчу. Ички иштер министри алар сот тарабынан бошотулуп жатканын, ага карабастан көзөмөл күч болуп жатканын билдирген. Бирок көп өтпөй дал ошол уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү аймактарда үгүт иштерине кийлигише баштаганы айтылды. Өкмөт азыр кимди түрмөгө отургузду криминал лидерлеринен десе айта албайт, четинен бошотуп атышат. Алар ишкерлерди коркутат. Баланчаевке иштейсиң, Баланчага добуш алып бересиң депчи. Эми бизге окшогондор коркпойт, анткени биздин бизнесибиз жок, а бизнеси барларды алар коркутат. Жашагың келсе ушундай деп, бул эми дүйнөгө мындай абдан шерменде деп айтат элем да, каралардын кызматынан шайлоо убагында пайдалануу бул биздин элибизди мазактоо. Биз мунун жалгыз жолун биз 15-октябрда көрсөтүшүбүз керек. Мына караларды пайдаланып атканын, админ ресурстарды, финансовый ресурс бардыгын пайдаланып атканын биз жообун элибиз 15-октябрда гана бериш керек. Жакында эле мен Ош областына барып келдим, Ысык Көл областтарына бардым. Баардык жерде мына калың эл абдан кыжырдануу менен муну кабыл алып атат. Бул качан болду эле ушу кылмышкерлер келип алып мурекинде талапкерди шайлайсың, мага добушуңду бересиң, андай болбосо биз өпкөң түзөбүз, жок кылабыз, бизнесиңди талкалайбыз деп ушундай эмеке бул кандай болду эле деп калың эл абдан кыжырдануу менен кабыл алып атат. Ошондой толгон токой фактылар бар экен. И ошол эле мезгилде ага ошо жергиликтүү
органдары, укук органдары эчкандай реакция жасабайт экен. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети депутат Канатбек Исаевдин катышуусу менен тараган видео жана аудио жазуу боюнча тыкыр иликтөө жүргүзүлө турганын билдирүүдө. Акмарал Сабаттар, Владимир Кулбалдиев, НТС. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер НТС каналынын түз эфиринде ар тарап программасын көрүп жатасыздар. Бүгүн биз депутатты камакка алды деген окуяны жана башка ошонун айланасындагы акыркы окуяларды талкууга алабыз. Эмесе алгачкы суроону Өмүрбек мырза сизден баштасак, ошол Канат Исаевдин камакка алышына себеп болгон видео канчалык ишенимдүү, канчалык ошол чындыкка окуошот? Эми бүгүнкү күндө бүгүнкү эле гезиттерди интернет аркылуу окудук. Именно российская пресса, Россиядагы эксперттердин чоң басылмалары чыгып атат. Ошондо дагы россиялык эксперттердин баардыгы айтып атат, что Кыргызстанда спецслужбалар уже шайлоого киреше баштады. Себеби ушундай чоң депутатты постанова менен именно уюшулган кылмыштын мүчөлөрүнө ишенип, ошолордун жардам менен депутатты камады. Бул деген саясий маселе деп уже Россиядагы бүт гезиттер басып чыгарды. Мен эми мурунку ички иштер министерствонун башкарган генерал катары айтып коеюн. Чын эле бул жерде аябай уяттуу эле нерсе болду. Анткени биздин улуттук коопсуздук кызматы, милициялар аябай жаман ушундай ситуацияга дуушар болдук. Анткени биз эч качан Крым дүйнөсү менен мындай тесный сотрудничествого эч ким барган эмес. Бул негизи уят нерсе. Тем более саясий маселелерди ушундай жол менен чечкени, анан депутатты ушундай камап, анан эртеден кечке чейин КТРден көрсөтүп, элдин баарына айтканы бул эмне, элди мазактаганыбы же элдин баардыгы ушуну түшүнбөй атат деп атабы? Ошо видео тастыма, ошо видеодон караганда эле любой даже специалист эмес киши ушунун баардыгына ишенбейт. Анткени санап эмеспи, кайсы признактар бар? Эки Крым чөйрөсүндөгү экөө сүйлөшүп атат. Эми алар академик беле ушундай тил менен сүйлөшкөн. Алар деген блатной деп коет, авторитет деп коет. Алар башка тил менен сүйлөшөт. Бул жерде болсо академиктер, депутаттар сүйлөшө турган тил менен сүйлөшүп атышат. Бул эми мазактаганы да, бул биринчиден. Экинчиден шайлоо убагы. Бул жанагы кандидат президент болгон жигит. Өзүнүн штабтары бар болчу. Ошолор менен иштешкенби, кандай болгон, бул ошо сөздөрү болуп атат да. Анан эч кандай жанагындай переворот же захват власти деген жок. Себеби азыркыда мотивация да жок ага даярданганга. Мына Кыргызстанда эки жолу чоң тополоң революция болду. Ал стихийно чыккан нерсе болчу шайлоодон кийин. Так азыр болсо шайлоо бүтө элек. Тем более бул фаворит талапкер менен иштеп атат. Алар болсо мындай эле утабыз деп атат Бабановдор. Анан каяктагы мотивация? Бунун баардыгы калп деп атабыз да. Максат мырза, мына сизге бул атайын кызматтардын иши мындай жаат көрүнүүбир эме жакын көрүнүш, эми алардын ишин ичтен билесиз. Мурдагы кызматкер болбойт деп айтат. Анан сиз ишендиңизби ушул тасмага? Канчалык ишенимдүү? Эми бул тасманын өзүнүн пайда болушу өзүнчө бир спектакль да. Кантип ушул тасма даярдалган, кантип монтаждалган, кантип ушул тасма укук коргоо органдарынын колуна келип түштү, алар аны кайсы негизде ушуну жарыя кылышты, анан ушунун негизинде ушул иш аракеттердин баары иш козголуп, депутат камалып, төңкөрүшкө чейин жетет, максаттары андан ары да кеткен, ойлор терең экенин билдирген, ойлордун баары айтылып, мунун баары деген көрсөткөнү түбү жок болуп атат да. Ким баштады муну? Же муну жанагы криминалдык авторитеттер өздөрү ойлоп таап туруп, укук коргоо органдарын курал катары колдонуп туруп, саясатчылардан өч алайын дештиби,
же тескерисинче укук коргоо органдары тигилерди пайдалантырып саясатчыларды эмне кылгысы келди? Сиздин оюңузда спектакль деп атадыңыз, кимдин сценарий боюнча кетип атат? Азыр деген бул спектаклдин сценаристи эми ролдорду ойноп аткандардын баарыбыз көрдүк ким экенин. Анан бирок автору ким экени кийинчерээк билинет. Анын баары тергөөнүн учурунда. Мынакей азыр Канат Исаев камалып отурбайбы? Ушул Канаттын эң биринчи берилген көрсөтмөлөрүнөн кийин мунун жандырмасы чыга баштайт. Жиптин учу чыга баштайт. Кай жактан башталды, ийненин башы каякта, жиптин куйругу каякка чейин барат, ошонун баары иликтөөнү убагында көрөбүз. Анткени булардын баардыгын легализация кылыш керек да. Булардын баарын деген очный ставка кылат, бири бири менен беттештирип туруп сөздөрүн бири биринин мойнуна тагыш керек. Анын баары күбөлөрдүн көзүнчө жасалыш керек. Ошол материалдардын баары кийин сотко жетип, соттон ишке ашып, сотту ишендирип, анан соттун чечимине айлангандай бул спектаклдин биринчи эле актысы. Ушундай жол менен күрөшүү жана башка бул мындай мыйзамдуубу? Канчалык мыйзам чөнөмдүү? Эми укук коргоо органдары ар кандай методдору бар. Биздин спецслужбалардын өзүнүн методдору бар. Аны деген секретный ыкчам. Биздин атайын кызматтардын методуна окшошобу бул көрүнүш? Эми биздин деген органдар деле, милициянын органдары деле, бүт мамлекеттик органдар деле ушундай бандиттер менен биргилешип туруп бир иш жасаганы өзүнчө эле жомок болуп атат да. Кантип ушул бандиттерди ушуга көндүрүшкөн? Үркүтүшкөнбү, акча беришкенби, же буларга эмне убада кылышкан? Ушундан ким пайда көрөт? Мамлекет ушундан кандай пайда көрөт? Мисалы шайлообуз ушундай чатакка айланып атат. Ушундай эгерде шайлоонун деген жүрүшү бузулуп кетсе, чаң тополоңго айланып кете турган алдыда турбайбы коркунуч? Ушуга деген эгерде биздин укук коргоо системасы шарт түзүп туруп, элди ушуга деген түртүп атса, бул деген биздин укук коргоо органдарынын деген эң негизги максаты ошону деген алдын ала токтотту да, ошондойго жеткирбеди. А биз болсо тескерисинче түшүнүктүү, эң түшүнүксүздүгү ушул болуп атат да, бул бандиттерди биз мамлекет кантип колдонуп атат? Рахмат. Мен бул жерде болуп атат да, жана эки бандиттин эң токо жери айтып атат. Бабанын утулуп калаарын билип атат да деп көчүрүп атпайбы? Рахмат. Азыр сиз пикириңизди айтаардан мурда бизде кыскача тыныгуу бар дешип атат. Ошол тыныгууду угабыз. Азыр адистердин пикирин уктук. Эми эксперттер азыр бул боюнча дагы өз пикирин айтат. Биздин каналдан эч жака которбой туруңуз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, НТС каналынын түз эфиринде Артарап программасын көрүп жатасыздар. Кийинки суроомуна Жолборс агай, сизге да ушул эмне максатты көздөш мүмкүн? Мунун артында эмне жатат сиздин пикирде? Мен азыр сөздү башка өңүттөн баштайын деп турам. Анткени себеби мына биз кичинекей уникалдуу мамлекетпиз да, айрыкча эсеңги мамлекеттердин арасында. Анын эң уникалдуулугу ушундай болбосун, ушундай бийликтен биз экинчи келбесин деп 80'нин ашуу баланын каны менен келген азыркы бийлик. Мына ошол Акаевдин убагында деле жана барденкесин көтөрүп мамлекеттик төңкөрүш жасаймын деди деп Тургуналиев камалган. Андан кийин Бакиевдин убагында ушундай бир айрым биремелер болгон. Эми кайра ошонун өзү эле кайталанып атпайбы? А биздин жана 80'нин ашуун жигиттерибиз ушун үчүн кайтыш болду беле? Эми муну мына азыр атайын адистер айтышты, кандай алардын ыкмалары, башкалары. Мына жөн жай, мен ал жактан алысмын, бирок ошо бизди да ишендире албайт да ошол болуп аткан жанагы. Эмнесинен күмөн санап атасыз? Ал күмөн санаган нерсе, эгерде чын эле ошол Канат менен ошолордун ортосунда бир байланыш болуп эме болсо, алар андай болбойт эле, андай жол менен барбайт эле. Эгерде тек дагыларга жалданып жанагы эки жигит ошондой кыла турган болсо, анда менин оюмча бул алардын да өздөрүнүн бир ички закондору менен андайга барбаш керек эле. Көп күмөндүү нерселер бар да. Кантип анан кийин ошол себеби Канат деген жигит бул жөн жай жигит эмес, фракциянын лидери, губернатор болгон, мэр болгон, мындай бир кандайдыр жаш баланын оюнундай кылып эле мен сага бул муну, мен сага муну деп берип коюунун өзү дагы бир
адам дан чешендире бербейтті. Ошон үчүн бул жакта биздин укук коргоо жанагы коопсуздугубузду караган жигиттер бул жактан бир топ менин оюмча кандай десем профессионалдуу иш алып барышкан жок. Муну бул шоу кылып алышты. Мына мисалы үчүн Текебаевди кармаганда деле так ришендер албай эртеден кечке чейин телевизордон берип, мына бүгүн да берип атат, кече эки күндөн бери ушинтип кармады деп кайра-кайра жанагаларды сүйлөтүп жана жазгандарын. Ушунун баардыгы мүмкүн элде кандайдыр бир категориясы ишенер, а бирок менин оюмча көпчүлүгү буга ишенбей калышты. Бегал мырза, мына сиз жалпыга маалымдоо каражаттарынын иштеш бюросу ичинен билесиз дегендей, анан ушул окуялардын баардыгын мамлекет каржылады деген телеканалдардан 24 саат бою тынбай көрсөтүлүп атышына кандай баа бересиз? Бийлик кайсы бир мисалы үчүн мына 30 адырдагы окуя боюнча президентке талапкерди мына ушундай чагым кылды, элди эмеге көтөргөнгө чагым кылды дейт да, ошол эле учурда ошону күнү түнү мамлекеттик телеканал ЛТР, КТРден көрсөтүп атат да. Эгер ошол чагым болсо, ал эми чагымды сен эмне үчүн күнү түнү жайылтып атасың ЛТР менен КТРден? Ошону жайылткан эми КТРдин директору Илим Карыпбеков соттолуш керек да, ал жайылтып атпайбы күнү түнү? Же болбосо ЛТРдин директору. Эми ал байкуштар өздөрү жайылтып аткан жок да, аны болсо тиги ак үйдөн команда берет. Значит, бийлик жайылтып атат. Демек бийлик буга кызыктар. Өздөрү бирөөдү айыптайт дагы, ошол эле материалды күнү түнү көрсөтүштүн өзү кылмыш деп эсептейм. Биринчиден, экинчиден ал жасалма экендиги көрүнүп турат. Кийин оригинал чыкты. Ошол оригиналдан монтаждап койгон материалды аны ким жасаганын териштирбей, аны издебей, аны издеп табабыз деп айтып, кандайдыр бир чаралар көрүп атканын эч ким эме кылбайт. Бул өздөрү каалаган гана объектини күнөөлөшүп аткан себеби бул бийлик тараптан жасалып аткан атайын чагым экенин көрсөтүп турат да. Ошол үчүн мен туура эмес деп эсептейм. Жанагылардыкы бул боюнча да кылмыш иш ачылыш керек. ЛТР менен КТРдин иштери боюнча кылмыш иш ачылыш керек. Ал эми бул экинчи окуя боюнча кандай сүрөттөмө айтып? Экинчи окуя боюнча мен үч видео тасман тең көрдүм. Үчөөү тең жасалма экенин билинип турат, бийликтин буйрмасы экенин билинип турат. Эмне үчүн? Мына биринчи, мына адистер айтып кетпедиби азыр? Биринчи тасмада эки кримтөбөл сүйлөшүп атат. Экөөндө эч кандай жаргон жок. Алардын өзүнүн жаргондору бар экен, баардыгы бишет жаш бала деле. Бир материалды окуп берип атканда бир сценарий боюнча жазылган татынакай кылып эле ошол ишенимсиз экендиги билинип калат. Бир сценарий боюнча болуп аткан. Экинчисинде болсо, биринчисинде да переворот деп кайра-кайра айтып атат. Экинчи тасмада дагы революциябы, революциябы деп атайын ошол жака буруп атышат. Экинчиде да эч кандай жаргон жок. Үчүнчүдө болсо Канат Исаевдин акча берип атканын тартып алынган экен. Эми Канат Исаев канча шайлоолорго катышып жүрөт, баарына эле акча бериши мүмкүн да. Ал жерде сен мына переворотко да акча берип аткан жок, же баланча ишти кыласың, баланчаны төңкөрөсүң, же бир бийликти басып алабыз деп аткан жок. Ошол жерде мен да карап отурдум. Акча берип аткан бир акчаны видеону бул жерге монтаждап коюшуп эле мына ушул акча переворотко деп бийликтин буйрутмасы менен жасалган тасма экени көрүнүп турат. Бул эмне үчүн муну жасап атышат? Азыр бийликтин мураскери бүт өзүнүн позициялары жанынан жеңилип баратат. Анын атаандашы жеңип баратат Бабанов. Ошон үчүн бийлик ушундай ар түрдүү чагымдар менен Бабановдун позициясын алсыраткысы келип атат да. Мына азыр бизде түз байланыш бар экен көрөрманыбыздагы. Байланыш үзүлүп калыптыр. Кайра байлансаңыз болот, албетте. Бул чоң сценарий да. Мына баарыбыз берип атабыз, шоу, спектакль. Даже мына айтып атпаймынбы, Россиядагы эксперттер ушуну шоу деп атат да. Бул биринчи мындай. Эмне себептен башка талапкерлер бирөөнө тийишпейт, только Бабановго тийишип атат. Мына булар мындай баштады. Биринчи аны олигарх дешти, экинчи энесине асылышты, үчүнчүдө болсо Назарбаевге асылышты, төртүнчүсү болсо жанагы он адырга асылышты, бешинчиси болсо Канат Исаевге асылышып атат. Бунун баардыгы черный пиар дейт. Анткени булардын айла жоктогу иштери утулуп атат. Ошон үчүн мына элдин баардыгы жинди эмес да, келесо эмес да.
Ошон эми эң акыркысы бул дагы аябай жана күл кылатат да, жана криминалды колдогон. А жанагы он адырдагы провокатор жанагы өзбек улутундагы кишини көрбөйсүңөрбү? Жанагы эмеге барып алып каткырып отурат. 10-й отдел УВД-нин ичине милицияга келип алыпчы. Мен деле ойлойм, бул деле милициянын агенти болуш керек, постановщик. Жана провокация кылып атпайбы сүйлөп? Максат мырза, мисалы ушундай ыкчам жол менен чогултулган материалдарды легализациялоо эң кыйынчылыгы ушунда. Ушундай кыйынчылык менен алынган материалды далилдеш өтө кыйын. Бирок буга ишениш деле жөн эле ишенип калбайсың да. Ошон үчүн ушундай маалыматтар чогултулуп, ушундай маалыматтар келип атканда буларды деген бир эмес, эки, үч, төрт, беш, алты жолу кайталап текшерип, ар кайсы тарап, ар кайсы жактан текшерилип туруп, анан ошентип тымызын чогултулган материалдардын баарын ар кайсы булактардан, анан ошентип баардык белгилүү өзүңө керектүү булактардан чогултулган маалыматтардын негизинде, эгерде сен ушул деген төңкөрүшкө даярдалып атат, реалдуу түрдө ушулардын баары бир планы бар, булардын бир жетекчилиги бар, булардын баары бир көздөгөн максаты бир деп туруп, ошондойго сен өзүң ишенгенден кийин, ошондон кийин гана жанагылардын баарын чыгарса болот. Эгерде жанагы акча телефон чалуу бар экен, сөзүңүздү алыңыздар, улатасыз. 2-3 жолу берилип, ошентип тартылып, анан 2-3 жолу берилген акчасы көрсөтүлгөндө, анда мен ишенет элем. Бизде азыр телефон байланыш бар экен, кабыл алсак. Алло, сиз түз эфирдесиз. Алло, саламатсыңар. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып, кайсы жактан чалып атканыңызды айтып, анан мен сурооңузду берсеңиз болот. Тиги Сокмурка районунан, Раздолдон чыгып атам. Саламатсыңар. Саламатсызбы? Биринчиден менин суроом бар да, жанагы шайлоого аз калганда түрмөдө отурган криминалдагы жанагы эмелерди эмне үчүн сот чыгарды? Ал эмне атайын чыгарды, жети газдардын срогу бүттүбү? Анан экинчиден бул жөнөкөй эле адам эме карапайым адам эле түшүнүп турат, бул тиги органдагы кишилер эмес. Ошол тиги монтажды мен да көрдүм, ал мен ошо жаза алмай экенин мен дагы сездим, органда иштебей элечи. Рахмат сизге. Анан эмне себептен ушу шайлоодо ушу жаман Бабановду шыбабай эле, жакшынакай эле жанагы тиги Жээнбеков деген мындай ачык эле чыкпайбы? Ушинтип шыбап көрүнгөндүн баарын жабыштырып тиги акты кара деп, ак ийиле сынбай. Экинчиден мен деген телевизордон көрдүм, анын энесине да акты баттыр. Мисалы тиги Манас атабыздын аялы казычка болгон да, туурабы? Бул эми башка маселе. Рахмат, рахмат сизге. Рахмат. Урматтуу угарманыбыз, бир топ маселени козгоп өткөндөй болду, анан суроо болду да бул адистерге. Сиз жооп берип коесузбу? Бул жанагы криминалдык авторитеттердин чыгуусу боюнча. Мен августтун башында Ош областын кыдырып келгем барып. Мен Ош областында мурун улуттук коопсуздук начальник болуп иштегем 2 жыл. Кийин Ошто начальник УВД болуп иштеген, зам министр болуп турганда Ошту курировать этип жүрчүмүн. Анан көп тааныштарым менен жолукканда алардын баары айтат, мына азыр ЖНГ деген милицияны өлтүрүп ошо менен камалып айыптоодо жүргөн жигитти үй камагына чыгарып берди деп. Ошондо ким менен мен сүйлөшпөсөм баардыгы айтты, бул шайлоонун шарапаты, шайлоодо буну использовать этет деп. Эми биз специалист болгондон кийин ушу жагын жакшы билгенден биз деле ошого кошулдук, ооба деп. И чын эле канча средства массовой информациялар баардыгы ушуну айтып жүрүштү, мына бүгүнкү күндө ошонун далили десек болобу? Ушунун далили болуп туруп Исаевдин эмеси жана кармалышы и крим төбөлдөрү жанагы вор в законе Камчы Көлбаевдин жигиттери, бунун баардыгы ошого катышы бар деген, бул очевидно уже, что крим дүйнө менен бүгүнкү бийлик уже тыгыз бир нукта кетип баратат. Бул криминал бүгүнкү күндө сотрудничается власти деп коет. Анан Исаевдин тасмасы ошону далилдеп атпайбы? Мамлекеттик орган УКМКнын оперативдүү съемкасында криминалды өстүрөшө, криминалдын төшүндө, топчусунда видеокамера жүрөт. Мунун өзү бийлик менен криминалдын кызматташып атканын
дәлел болатын. Рахмат аз бизде тынугу бар экен, анан кийин талкуу зуланат албетте. НТС каналынын түз эфиринде ар тарап программасы уланууда. Биз бүгүн кечээ күнү кармалды деген Канат Исаевдин маселесин жана ошондой эле акыркы күндөрү болуп жаткан кара пиар маселесин дагы талкуулап атабыз. Албетте. Если жанагы нерсе чын болсо, Исаев менен жана төңкөрүшкө даяр болсо, шайлоого чейин убакыт бар болчу. Аны жакшылап разработка кылып, жакшылап документирование кылып, бардыгын наместник кармамак. Башка организаторлор менен дагы буларга белгилүү болуп калды. Ошонун баарын булар аябай жакшы разработка кылышмак. Ал калп болот бой, ошон үчүн калмак. Коюлуп жаткан күнү статья бул өтө оор статья. Бул бийликти күч менен басып алуу, конституциялык түзүлүштү бузуу деген. Ал үчүн мына атайын адистери жакшы айтып атышат. Бул азыр бир эле кайсы бир мейли криминалдымы башканымы бир эле факты менен болбогон адам ишенбеген факты менен ачып камап коюп атышат. Эгерде башка нерсе бизди дешендирсе элди дагы өздөрү менин өзүмдө өздөрү да ишенбейт. Ал бир канча жолу кармалса, же болбосо бир канча жолу жанагы видеолор болсо, бир канча жолу башка дагы документтер болсо, ар түрдүү фактылар менен чогултуп келип туруп, мына деп туруп кармаса, мында башка эле. Даналыгы далилдер болуш керек эле. Мен ушул жөнүндө да юристтер менен, профессор юристтер менен көптөр менен сүйлөштүм. Бул жөн эле баягы Текебаевди бир шылууну айтып койгондой эле нерсе болуп калды да, бул деле алып келди. Анан дагы бир көтөрүп кое турган маселе мына акыркы кездери ошол оперативдик тасма же болбосо кандайдыр бир жашыруунун атайын кызматтардын же милициянын жашыруунун бир материалдары деген нерселерди мындай массалык маалымат каражаттарына далили жок биринчиден. Экинчиден тергөөнүн кызыкчылыгы дебей туруп жарыялап жиберүшү канчалык мындай кесипкөйлүккө, профессионалдуулукка? Мисал менен келтирели. 24 март күнү биринчи төңкөрүш кантип даярдалып атканын биз баарыбыз ошондо иштеп жүргөндө жарым жыл мурун алдын ала ушундай болуп атат, ушундай келип атат акчалар, ушундай уюшулуп атат, ушундай сөздөр болуп атат, ушундай кишилер тартылып атат деп Акаевдарга канча жазып аттык биз. 24 март күнү биз эртең менен эрте Акаевге маалымат бердик. Ушундай болот, мынакей ушундай келишет, ушундай болот десек, Акаев бизге ишенбей, кайра бизди деген саат 12:00 баргыла ак көйнөк карашым ийип алып туруп ботсуңарды кара ботинка алмаштырып формачан келгиле деп туруп баарыбызды айдап ийген. Ишенбей. Биякта болсо төңкөрүштүн деген кантип даярдалганын жана эле пачка акчалары эле далилдеп атабы? Төңкөрүш кантип даярдалбайт? Жок, анан тергөөдөгү материалдардын коомчулукка жарыяланып кетиши. Аны жарыялаганы деген ошо тергөөнүн учурунда ошол далил болуп катталдыбы? Иш козголо элек жатып жанагылардын баары чыгып атса. Анда бул деген жанагы ушунун баарын жасап аткан, иштеп аткан адистердин деген эми кызмат абалынан кантип пайдаланып атканын мен түшүнбөй атам өзүм. Биз деген ушундай оперативдүү материалдарды не то что телевизорго чыгарып, коңшу кабинетте отурган балдарга көрсөткөндөн коркчубуз, анткени бизди деген камап салчу. Сен деген секреттердин баарын жазасың. Айтпайсың башкаларга. Анан бунун баардыгы эмне дейт? Бунун баардыгы шоу. Шайлоонун алдында Бабановду элге жамандашты. Демек саясат. Саясий ойдо. Анан Жолборсо Акаев мына бериле турган суроо, мунун жыйынтыктары, бул окуялар күндөн күнгө курчуп өнүгүп баратканда мунун жыйынтыгы эмне болушу мүмкүн? Эмнеге алып келиши мүмкүн? Мен от менен ойноп аткан жокпуз деген сыяктуу бөлүп караш керек. Албетте Канаттыкы же болбосо Бабановго каршы Назарбаев менен жолуккандагысы, башкалар ар түрдүү деңгээлдерден караш керек. Канаттыкы туура эмес болду. Назарбаев менен жолукту деген бул эми ага чейин деле бардык президенттиги кандидаттар жолугушуп жүргөн, Акаев деле, Бакиев деле, Атамбаев өзү деле, Путин менен да, Назарбаев менен дагы. Эң коркунучтуусу бул жанагы он адырдагы болгон маселени бул маселе менен ойногош керек. Мен деген ошол улут маселесинин изилдеген этникалык конфликттер боюнча бир топ студенттер, аспиранттарга, докторанттарга жетекчи болгон адам катары айтам. Бул от менен ойногош керек. Мына Бегел айткандай, эртеден кечке чейин ошону кайра-кайра көрсөтүп, элдин бүйүрүн кызытпаш керек. Ошон үчүн азыр менин оюмча дагы убакыт бар мындай нерселерди токтотуп, мына урматтуу президентибиз айткандай, мыйзамдуу жолго келели, мыйзамдуу жол менен барал деп атышпайбы?
Кана мыйзамдуу жолу бардык претенденттерге бирдей шарт түзүлгөн, бирдей мыйзам менен иштемейинче, эгерде жалаң эле Бабановду карылай бере турган болсо, бул тескери жагына айланып кетиши ыктымал. Анткени себеби эл кара пиарда бүт кимди жамандап атса, ошону колдоп кетиши ыктымал. Бул деген тарыхта болуп жүргөн нерсе. Анан акыркы кездери болуп аткан окуялар бул мурдатан, мурдагы учурларда болгонбу же бул мындай соңку кездеги жаңы бир барак десек болобу ушул саясий күрөштүн? Бул байкоосуңарда эки тенденция кетип атат. Мисалы үчүн биринчи жана тыңшап жазып алып, аны монтаждап эле бир 15 азыр саясий нукта камалган 15 киши отурушат, оппозициянын 15 кишиси. Ошолордун баардыгы жана Кадыров, Бектур Асанов дегендер, ушулардын баардыгы ушундай эле бир тыңшоолорун жолу менен анан ошол тыңшоо жазып алгандарды монтаждап, кураштырып, ошо менен кесип жибербеди. Ушул бийликтин тушунда ушундай пайда болду биринчиден. Экинчиден жана биз талкуулаган тергөө жүрө элек деле тергөөнүн оперативдүү материалдарын жарыялап элге мына булар мындай кылмыш кылыптыр деп соттун чечими жок эле ушулар акыркы ушул бийликтин тушунда пайда болгон тенденция болду. Бул менин оюмча бул Максат мырза айткандай бул ошол адистердин сабатсыздыгынан болуп атабы же атайын жасалып аткан чагымбы мен түшүнбөй атам, бирок ушул акыркы бийликтин учурунда ушундай. Анан жарыялап аткан жана материалдарды массалык маалымат каражаттарынан өзгөчө мамлекеттен каржыланган каналдардан жарыяланып атканы боюнча кимди бирөө жооп бериш керек да? Бул жоопкерчилик маселеси. Биякта мындай болот. Ар бир кылмыш албетте жооп бериш керек. Мен жана айтып кетпедимби? Жоопкерчиликке тартылыш керек. Фактылар менен бул материалдар биринчиден оперативдүү материалдарды берген жанагы өкмөттүк органда тергөөчүлөр, ошо тергөөчүлөрдүн атайын бөлүмүнүн начальниктери бар. Алардын баардыгы ушуну эмне үчүн коомчулук ачыкка чыгарып жиберди? Али далилденбеген факты тергөө ошолорго жанагы сиз эки сөз айткансыз азыр. Массалык маалымат каражаттары да жооп бериш керек, ушул органдын кызматкерлери да жооп бериш керек. Сиз эки сөз менен айтып койсоңуз убакыт бүттү. Эгерде деген кылмыштын деген ар кайсы мөөнөтү болот. Даярдык, кылмышты жасоо, кылмыштан кийинки келген кесепет. Эгерде ушул акчаны жанагылардын баары курал жарак же жардыруучу бирдеме нерселерди, заттарды даярдоого жумшала турган акчалар болсо, анда ошону токтотсо болмок. Эгерде курал жарак жаралып, ошолордун баары чогултуп алып туруп, мына эртең чыгабыз деп атканда, ошону алдын ала токтотсо болуш керек болчу ушунун баары. А биякта акчанын деген дайыны жок. Эмнеге берилип атканы менен дайыны да жок, аягы эмне менен бүтөрү менен эч ким билбейт. Муну деген биздин профессионалдуу тилде айтканда провал деп коет да. Ошо Деңиз деген бала отурбайбы? Бул Сокулуктагы да Сариевдин начальник штабы да. Темир Сариевдин кишиси. Демек бул жерде мындай окуяны сиздер айткандай мындай комплекстүү карап башынан аягына чейин эмне болгонун баардыгы далилденбей калды э. Биздин укук органдары эрте жарыялап ишти. Биздин күлкүбүз келип атат мындай. Кесипкөйлүк мындай мамиле болгон жок. Эрте жарыялап ишти. Эгерде эртелетпей мунун аркасынан дагы 1-2-3 операция жасап туруп ошону далилдеп мындан көбүрөөк фактыларды чогултканда анда деген башкача болду. Балким ошондой факты жок болгон үчүн эрте жарыяланышы мүмкүн деген суроо жаралат. Шайлоо бүтүп шашпачпайбы? Урматтуу телекөрүүчүлөр, НТС каналынын түз эфиринде ар тарап программасын көрдүңүздөр. Биз бүгүн депутат Канат Исаевдин кармалуусу жана кара пиар маселесин талкууга алдык. Кайрадан эфирден амандашканча программаны мен Мирбек Айткеев алып бардым.